Ассалому алейкум, достор, туугандар! Автосалон Карсмирде көрүп турасыздар, жылы жаңы болгон свежий портерлер келген, туугандар. 2026га карата бир аз акциялар болот, сөзсүз түрдө сүйлөшүү жолдору болот, туугандар. Ойлонбостон келе бересиздер. Машинанын баасы 1 100 000дин тегереги болот. Основной бизде 2019дан жогору портерлер. Бул биринчи портерибиз 2022, 22, туугандар. Бүт родной окраста, баллондору, дөңгөлөктөрү өтө жакшы абалда. Kia Bongo сурагандар дагы, туугандар, мына көрүп турасыздар, протекторлор өтө сонун, арткы дөңгөлөктөрү дагы аябай жакшы. Машина родной окрас, эч кандай кыла турган иштери жок. Машинаны рассрочкага алып кетсеңиздер болот. Мына ушундай портерлерге болжол менен 250 000, 300 000 алып келсеңиздер, айына 32, 33 миңден туура келет. 1 жылдан 5 жылга чейин өзүңүздөр тандап ала бересиздер. 5 жылга болсо арзаныраак болот, бирок кошуп берген акчаңыздар көбүрөөк болот. Көпчүлүгү бизден 3 жылга алышат, 1 жылда, 6 айда, 1,5 жылда жабып атышат, туугандар. Кайсы күнгө чейин төлөгөн болсоңуздар, ошол күнгө чейин гана процент алынат. Андан сырткары портерлер, туугандар, 2018 сурагандар дагы бар, 2018, 19дар. Мына 2019. Бул машинанын баасы канча эле? 1 150 000. 1 150 000, туугандар, 2019. Калгандары 2022. Булар сатылып кетти. Наркы экөө сатылып тур, туугандар. Наркы эки портерибиз, көрүп турасыздар, свежий портерлер сатылып тур. Кайсы экөө сатылды? Мына эки портерибиз дагы сатылып тур, туугандар. Сиздер дагы келе бересиздер. 12-числодон баштап документтерди тапшырып баштайбыз, машинаны ээлерине тапшырабыз. Биз көбүнчө колубуз бошобой калып атат видео реклама чыгарганы. Портерлерди көрүп турасыздар, голд комплектацияларда дагы көп. Мына бул дагы голд комплектация, удержание полосалары бар. Машинанын абалдары бүт жакшы. Андан сырткары жеңил автоунаалар дагы, көрүп турасыздар, жылы жаңы болгон свежий машиналар бизде. Канча бул портер? Баасы 250, сүйлөшүү жолдору. 1 250 000. Сүйлөшүү жолдору бар экен, туугандар. Разрешениясы менен. Жаңы болгон. Жылы канча, 19бу? 2020. 2020 экен, туугандар, 2020. Бүт разрешениялары бар, полный родной дейт. Дөңгөлөктөрү дагы, мотор коробкалары дагы жакшы. Мотор коробкалары жакшыбы, туугандар? Келе бересиздер. Портер сурачу болсоңуздар, биздин байланыш номерлер 0551 00 96 00. Мына ушул номерге WhatsAppтан жазсаңыздар, өтө ыңгайлуу болмок. Андан сырткары аял кишилерге Kia Spark, Kia Morning, K3, кыскасы, машиналардын түрү бар. Жалаң гана жылы жаңы. Азыр каналга катталып коюңуздар, бизде ар дайым ушундай свежий машиналар тез тез чыгып турат. Рассрочкага алып кетсеңиздер болот, паспорт, права менен эле келе бересиздер, туугандар.